Мына бул жерде Калма-Кырчын, Көк Арт долинасында сууга өтө проблема. Бул жерде үч долбоор турат азыр. Бул жерден насос менен сууну чыгаруу, Калма-Кырчын жайлоосуна берүү. Экинчи, азыр бул жерде азыр карайбыз, ал жерде плотинаны, кичинекей плотина, БДР сыяктуу кичинекей плотина куруу, ал жерде Курманбек, Көк Арт жана Багыш айыл өкмөттөрүнө берүү. Анан кийин үчүнчү долбоор, ал жерде Кара Алма суусунда, ал жерде дагы БДР курушу, ал жерде наркы ылдый жактагы Кызыл Туу, Сузак айыл өкмөтүнө суу берүү, сууга сууну берүү. Ушул жактан азыр биз адистер менен чогуу карап келатабыз, изилдөө иштерин жүргүзүп. Анан кийин ал жерде эми бүт проекттин негизинде болуш керек да, анткени азыр биз туура эмес проект кылып алсак, анан кийин иштебей калышы мүмкүн. Ошон үчүн баардыгын алдын алуу изилдөө иштерин жүргүзүп, анан эгерде туура болсо, анда куруп баштайбыз. Анткени бул жерде чындыгын айтканда, мына Көк Арт суусу, Кызыл Суу суусу, анан кийин Кара Алма суусу агып кетип атат, бирок бизде жай мезгилинде биздин айыл өкмөттүн жерлерине суулар жетпей атат. Ушул проблемалар бар, ушуну чечиш керек да маселени.